Саламатсыздарбы, урматтуу угармандар, сиздер менен Гапур Мадаминов агайыбыздын Дасторкон четиндеги университет программасынан номер 86-чы сабак, 19-чу тема Ишкердик акча табуу жолдору жөнүндө агайдын айтып берүүсү боюнча угаласыздар. 19-чу тема Ишкердик акча табуу жолдору жөнүндө. А İşkerliktin manisi türleri. Bu yerde dastarkon çetinde baldar menen angemeleşkende ateyne işkerlik ötü bağlı sapat ekendigini, işker degen işterman öz aldınça işini, biznesini açıp, özünü, üybülösünü bağıp, elderge dağın payda alıp gelgen adam, tabarman adam degen ekendigini düşüntürü zarıl. Балдарга ишкердикке умтулуу, ишкердиктин дүйнөлүү кыргызстандык алдыңкы ишкерлердин тажрыйбасын үйрөнүүгө чакыруу, мисал айтып берүү, өзүнүн айылындагы ийгиликтүү ак эмгек менен ишкердик жүргүзгөн адамдар жөнүндө айтып, ишкердик менен акча табуу бул эң таза, түбөлүктүү, пайдалуу Кудайга дагын, элге дагын жаккан иш экендигин түшүнтүрүү зарыл. Ишкердиктин бу түрлөрү учурга, заманга талапка ылайык ишкердиктин түрлөрүн айтуу. Азыр информациялык коом, IT технология, илим техниканын өнүккөн коому, ошол үчүн ишкердикти дагын ошолорго ыктап жүргүзсө жакшы болот. Ишкердиктин түрлөрү өнөр жайда, өндүрүштө ишкердик, айыл чарбасында ишкерчилик, дыйканчылык, мал чарбасындагы соода сатык, курулуш тармагында ойлоп табуу, программист тармагында ишкердикти дагын айтып багыт берсе жакшы болот. Учурда заманын талабын эске алып, ошо ишкердикти жүргүзүү үчүн зарыл билимдерге ээ болуу, тажрыйбага ээ болуу, укуп ишкердикти жүргүзүү боюнча менеджер, маркетинг боюнча билимдерди алуу пайдалуу экендигин айтуу зарыл. İşkerdikti cürgüzü üyrenü üçün doğru da aytıp gettik. Dünyalık, Kırgızstanlık, rayondoğu, ayıldağı ilgilikli işkerlerin tacribasını emneden başlayan, kanda kıyınçılıklardan ötken, kanti ilgiliklerge jetken, oşolordun sırlarını, tacribanı üyrenip, paralelne ikinci jaktan oşonu bilimini alıp, kitabını okup, интернеттен тажрыйбаны үйрөнсө, маалымат чогултуп анан иш баштаса жакшы болот. Дагы бир жагы ишкердикти мыкты жүргүзүү үчүн укуктук жагыны мыйзамга каршы келбей турган, контрабанда болбой турган ишкердикти жүргүзүү, налогту өз учурунда туура чин өлчөм менен төлөп туруу жөнүндө айтуу жакшы болот. İşkerlikte soğudada akça esepti tuğra cürgüzü için finansalık, buhalteriya, esep kitap işlerini öte tak, bekem, tuğra cürgüzünü üyrenü zarıl. İşker degen cevruda aittik, özünün biznesini, işini açıp, üybülösünü, tuğandarını bağıp, elge dağın kızmat kılıp, Özüge karacat payda tavıp, mamleket dağın al işkerden payda tavış gerek. Al işkerden mamlekettin paydası cümüş orundarını açıp, bücetke nalog tölüp, oşol arkalı payda alıp keltiriş gerek. İşkerdikte iman menen, halal, yol menen, sivilizasyalı cürgüzü yönünde dağın baldarga düşüntürü jakşı olur. Cihintik tabaycak, işkerdik, kondo en negizgi küç,
коомду, элдерди багуучу, адамдын өзүнү багуучу болуп эсептелет. Ишкердикти жүргүзүүнүн билим негиздерини, юридикалык укуктук негиздерини, имандык негиздерини, мыйзамдык негиздерини жакшы билүү, ишкердиктен түшкөн каражаттан налогду туура төлөп, үй бүлөсүнө дагын, элге дагын, коомго дагын пайда алып келтире турган ишкердиктин жолдорун үйрөнүү эң пайда, эң туура болот. Кайсы бир кесипке окуп бүтүп иштеген болсо дагы, мисалы үчүн мугалим, дарыгер, куруучу, инженер дагын параллелдүү түрдө өзүнүн жеке бизнесини, жеке ишкердигин дагын ачып коюу жөнүндө балдарга түшүндүрсө эң жакшы болот. Бул дагын бир жардамчы, запасной бир каражат болуп эсептелет. Үй бүлөнүн бакубаттыгыны, турмуштун жакшылыгыны, тынч аманчылыкты, көз карандысыздыкты камсыз кыла турган билимсиз каражат болуп эсептелет. Ишкердиктин жаңы түрлөрү өтө көп азыр. Мисалы, жана айттым, IT технологияны пайдаланган программисттик ишкердик, балчылык, күнөс кана аркылуу, балыкчылык, соода сатык, соода борборун ачуу, курулуш ишкердиги, азык түлүктү чыгаруу, кичи ишканалар аркылуу эл керектөөчү товарларды, кийим кечелерди чыгаруу, тигип чыгаруу, соода жүргүзүү ишкердиги жана башка көптөгөн ишкердиктин түрлөрүн окуп үйрөнүп пайдаланса болот. Урматтуу ата-энелер, сиздерге балдарыңызга ишкердик жөнүндө айтып, ишкердикке багыт берүүңүздө ийгилик каалаймын. Эсендик болсун. Рахмат.